1916 жылы падышалык бийликтен аскерге чакыруу саясатына каршы козголгон Ош уездине караштуу үч коргон айылынын тургундары байлардын дүкөндөрүн талаптанып башаламандык орун алган. Коголаңды басуу үчүн Оштон чакырылган жазалоочу аскер менен кагылышта 3 адам курман болуп, 15 киши камакка алынган эле. Бир миң тогуз жүз жетимиш сегизинчи жылы Англиянын Олдем шаарында жасалма уруктандыруу аркылуу бойго бүтүрүлгөн алгачкы адам төрөлгөн. Ал Жон жана Лесли аттуу түгөйлөрдүн үй бүлөсүндө жарыкка келип, Луиза Браун деген ысымды алган. Бүгүн ал 38 жашта. 1980 жылы советтик бард акын жана актер Владимир Высоцкий 42 жашында каза болгон. Өмүр жолу оору, ичимдик баңгизаттары менен коштолгону көп айтылган ырчы актердун өлүмү жөнүндө табышмактуу ой жоромолдор азыркыга чейин айтылып жүрөт. Расмий түрдө ырчы уйкуда жүрөгү кармап өлгөн деп айтылган. В 1984 жылы Светлана Савицкая Валентина Кирюшковадан кийинки экинчи айым космонавт. Ачык космоска чыккан биринчи айым космонавт. Светлана Евгеньевна Савицкая Салют 7 орбиталык космостук станциядан ачык космосто болуп, анын таасирин сынаган. Советтик Союздун эки жолку баатыры, СССРдин эмгек сиңирген спортчусу, авиация майору.